Ассалому алейкум, урматтуу мекендештер жана Бай ТВ каналынын катталуучулары. Бүгүн 28 ноябрь 2023 жыл, туугандар. Биз Ош областына караштуу Өзгөн районунун Кызыл Октябрь айыл өкмөтүнүн Кызыл Сеңир айылындабыз. Кызыл Сеңирде буюрса жакшы ат чыгып атат, туугандар. Экранга назар салып, экранда чогуу болуп отуруп туруңуздар, лайктан басып туруңуздар, туугандар. Буюрса, жакшы ат өзүмдүн тааныш агамдан чыгып атат, көрөбүз. Ага, ассалому алейкум. Алейкум салам. Ат боюнча катар маалыматын берели. Жашы канча болуп калды аттын? Жаш аттыкы азыр 3 асы. 3 асы болду. Жаш ат. Мына жулунан деп эле турат го, ака, а? Өтө курч ат. Курч ат. Улагы барбы, ака? Улагы бар. Улагы бар. Үйүргө кандай, коюлдубу? Жок, үйүрүн билбейм. Үйүрүн точно билбейм. Улагын билбейм. Айтайын. Бою канча чыгат, ака? Бою 60 плюс. 1,60 плюс. Мына караңыздар, э. Өзү дагы, өңү, түсү дагы совсем келишкен. Ат дадыл экен. Жулунуп эле турат экен, ака, а? Кое берсең эле. Тизгинде эле окшойт дейм да. А? Мына караңыздар. Камчы кереги жок. Чат аягында кеңири алып. Бир кыска коерчу мияка чейин. Анан узатабыз. Мына. Без камчы. Добуш берген эле кетет экен да. Узун, узун кое бер, о, узун кое бер. Мына кетти жаныбар. Туягы жеңил экен, ака. Жеңил туягы. Чат аягындагы кеңири алып жургайт экен. Жакыныраак алып келип токтоткун да анан. Мына караңыздар, э. Ден соолугу кандай, ака? Ичип жешине жооп. Жооп. Туяктары, казыктары Бардыгына жооп. Бардыгына жооп мына. Казыктарын да жакындан көрсөтүп коет, туяктарын да, көкүрөгүн көрүңүздөр мына. Жаныбар. Породасы кандай, ака, бунун? Кыргыз эле болсо керек. Билбейм өзүм деле. Точно билбейсиз. Точно билбейм. Кыргыз эле жылкы болсо керек дейт. Куйрук сразу антенна болот го, жаныбар көтөрүлөт. Мына караңыздар. Каш кабагын дагы көрүңүздөр, туугандар. Мына. Өзүңөр да көрүп, баалайсыздар. Ака, кличкасын эмне деп койгонсуз? Өткөндө бир аттын сатканда кличкасын койгонсуз. Муну кандай коесуз эми? Золотой да бул. Золотой. Мына атын дагы өзүнө келтирип коюптур. Золотой. Мүчөсү келишкен. Өтө сонун ат экен. Көрөсүздөр, туугандар. Баасын канча коебуз, ака? Баасы жакыны 250 сомго. Жакыны 250 миң сом. Сүйлөшөбүз. Мына. Көрөсүздөр, туугандар. Келип атты минип көрүшсүн. Анан сүйлөшөбүз. Анан сүйлөшөбүз дейт. Келип атты минип көрсөңүздөр эле билинет экен. Бирок чынында ат өтө курч. Азыр дагы мындай узунуна бир кое бертели, биз капталынан туруп. Артынан жакшы байкалбай калат экен. Азыр узундан кое алып туруп бир журкатай эле. Бир кое берчи. Ие, мына жаныбар ана. Жулунуп жулунуп кетти. Мына. Өтө сонун. Мына. Чиренип жургайт экен да. Жайылып, жайылып. Өзүңүздөр дагы көрөсүздөр, туугандар. Ушундай жакшы жылкы издегендер экрандагы агабыздын WhatsApp связь номерине байланышыңыздар. Бүгүн биз Кызыл Сеңирде сатылуучу мына ушул ат боюнча көрсөтүп, маалымат берген аракет кылдык. Сунуш, пикирлер болсо, комментарий калтырыңыздар. Каналга катталып этиңиздер. Тынчтыкта, амандыкта болуңуздар.